Урматтуу мекендештер, биз азыр Баткен облусуна караштуу Лейлек районунун Кундайыл өкмөтүндө турабыз. Мына оң жагыбызда Сада айылы. Сада айылынын тургундары менен көрүшүп атабыз азыркы учурда. Сада айылынын тургундары электр энергиясы жок. Тажикстандан күнүнө 2-3 саат колдонушат экен, кымбат баада. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, могу жерде мамычалар турат. Мамычалар туташкан эмес. Мына Кулундудан келген электр энергиясы, мына өзүңүздөр көргөндөй, тиги жерде кармалып калган. Ошол зымды могу мамычага туташтыра албай атышат. Тажиктер уруксат бербей атат экен, өзүңүздөр көргөндөй. Мына тургундарыбыз социалдык жактан жеңилдиктерди ала албай, пособиелерди ала албай мурда алып турушкан экен. Азыр улам-улам эле убар болуп атабыз дейт. Ошол тургундар кыйын абалда экен мына тургундарыбыз. Булар бул жерден көчүп кетиш үчүн, бул үйлөрүн таштап кетиш үчүн баардык күч аракеттер жумшалып аткандай да. Мынакей, өзүңүздөр да көп болуңуздар. Мол боюнча. Мол боюнча мен иштеген чечилет. Бул мамлекет аралык деңгээлде чечилет. Биз канча жолу Сагдийский областын электросетиге мен бир 10 жолу бардым. Кайрылуу менен. Чечпейт алар. Жок, алар эмне чечиш керек? Кыргыздын жерде турат го. Алар мына биздин жерде турган менен бизди мына Усак үйүнө албай атат. Коштурбай атат. Ну аны коштурбайт да. Коштурбай атат. Жок, мындай. Биз өзүбүздүн жерибизден өзүбүз жерге эмне үчүн тарта албайбыз? Мына кыргыздын жеринен тартылып келип туруп кыргыздын жерине түштү. Жок, мына караңыз да. Мол жак биздин жерибиз, Сада биздин жерибиз. Бул жакта. Бул жакта биздин жерибиз. Бул жакта биздики. Мына мамычаны бир зымды тартып коюш ушунчалык кыйынбы? Мен сиздерге дайып да суроо берейин да. Мен коюп койгон контейнерди эмнеге алып таштадык анда? Эмнеге контейнер койдуңуз? Ким алып салды? Алишер Абдрахманов деген заң губернатор келип алдырды. Күп балдары агыла биздин жолубузду жооп бишаптыр булар. Буларды коюп турайык вактынча деди. Бир 2 жыл өттү. Уже губернаторлорго суроо болуп атат да мына сиздер. Мен айтып атабыз. Жок, биз губернатордун орун басары менен сүйлөшкөндө мол эмени төлөбөгүлө үзүп коюшсун, биз бияктан тартабыз деп айтты го. Анан сиздер мындай да кабар берилбесе, кабар берилбесе муну сиздер элге свет жок болуп атат, ток болбойт атат деп туруп ызылдап слабый болуп атат, кымбат төлөнүп атат деп ызылдасаңыздар келип кылып бермек да, алар деле айтып атты. Эмнеге? Эмнеге кылып бербейт? Бийлик эки мамлекеттин ортосунда чечилбейт. Жок, бул эки мамлекеттики эмес, бул кыргыз мамлекеттики. Ким кылдырбай атат? Тажиктер кылдырбай атат. Жок, тажиктер бул жерге кандай тиешеси бар? Мына погром войскаңар деле бар экен. Погром войска айсы мына. Эгер шөрөкөл эле бирдеке кыла турган болсо жаңжал чыгарат. Жок, бул жерге кандай жаңжал? Ошондой тупа турат. Ошондой болуп атпайбы? Жок, алардан коркуп жүрөшүбүз керек банда. Мен корккан жерим жок. Жок, негизи дайым жалпы мамлекет катары. Коркот ошондой кылдырбайт. Жок, жок, өзүбүздүн жерибизге өзүбүздүн электр энергия. Мен эмнеге мына жерге мисалыга контейнерди койдурсам, чек арага шылдап 8 сааттан кийин алып контейнерле. Жамал, ал эмне болгон контейнерле? Бул жерде жергиликтүү губернатордун орун басарынын аты ким ошол алдырып салган? Алишер Абдрахманов деген келген. Азыр жаңжалда келген. Мурун. Мындай да мен келип, алар бир жерде таптаба такап турган, бизге келип чыгарды. Контейнерди койдурду. Келген кийин алар жолду тосту. Максатына дагы жолду тоскондон кийин Алишер Абдрахманов деген келди. Абыш Калмырзаев өзү Бишкекте экен. Азыр мындай тактоочу суроо болбойт экен. Ага кое турсаңыз тактоочу суроо. Эгерде алдагы Кыргызстандан келип аткан электр тогунан бул мамыга зымды тартып кошо турган болсо кошобуз десеңиздер, азыр тажиктер сразу келип жолтоо болот, ушундайбы? Азыр баштасаңыздар азыр жолтоо болот. Болот. Алар тажиктердин бул жака киргенге кандай укугу бар? Тажиктер мына жерден өтөт. Жок, мына чек ара кызматкери айтып атпайбы, чек арага шылтаба кыла дейт, үйлөргүлө деп атпайбы? Жок, мен деле өткөрүп койбойт. Чек арага мен иштеген шылтаган жок мына. Армиябыз койбойт бекен. Мен чек арачыдан суроо дедим, эгер мына жерде жумуш кыла турган болсок сразу реакция башталат. Жок, азыр бир жагынан дагы бир жеринен тополоңду баштап жүрөт. Бүгүн биз туруп берсек, сиздер кылып бересиңерби ушуну? Улайсыңарбы? Чакыр. Муну электросетке кайрылат. Жок, сиз кайрылыңыз да. Сиз мен кайрылганмын. Качан? Бүгүн күнү бар. Мен премьер министрге чейин чыкканмын. Электросет ким азыр бул жакта? Ишванада. Эми мындай экен да, бул жерде 30 түтүн жерге канча мамлекет кызматкерлери бар экен? 30 түтүн жерди карап бере албаса мен. Урматтуу мекендештер,
На, биз дагы деле Сада айылында турабыз. Кулундай айыл өкмөтүнө караштуу Лелек районуна карайт. Мынакей. Мол жерде мол тарап биздин жерибиз. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Мондай көпрөнү, ноо көпрөнү тажиктер салыптыр. Бул тарап Сада айылы. Мол жерде биздин чек ара кызматкерлерибиз кайтарып жүрөт. Бул жер бизге караштуу мына. Каналдын аркы өзү дагы, берки өзү дагы бизге караштуу. Бирок биздикилер Абиш Калмырзаев Ыйгар өкмөтүнүн Баткен облусундагы Ыйгар уктуу өкмөтү мол жерге контейнер орнотушкан экен. Контейнер орнотуп, тешип окуучулар, ошо тургундар коопсуз түрдө ар бери өтүп турганга ыңгайлуу болсун деп. Мынакей анан тажиктер ошол Калмырзаевке айтып, моу контейнерди алдырып салыптыр. Эми моу мына түшүнбөгөн нерсе ушул да. Бул жак биздики. Бул жак да биздики. А тажиктер келип туруп, контейнерди алдыртып туруп, моу көпүрөнү өздөрү коюп койгон биздин жерибизге. Бир ушунун бир себебин айтып коеюнбу? Эл менен сүйлөштүм. Бул жерде мындай да версиясы бар экен. Моу канал азыр Тажикстанга кетип атат, бирок бул кыргыздын каналы. Кыргызстандын каналы илгертен кыргыздардын территориясында документи. Бирок тажик тарап мына жергиликтүү эл айтып атат, бунун бир версиясы. Бул каналды менчиктештиргенге аракет кылып атат. Ошол себептен үстүнө мындай постоянный конструкция менен мындай капитальный строительствого кылганга уруксат бербей, мондайларды акырын коюп атышат. Ооба, көрдүңөрбү мына көпүрөнү биз салганбыз дейт. Көрдүңөрбү мына көпүрөнү биз салганбыз дейт. Көпүрөнүн алдындагы көпүрөнүн үстүн биз салган болсок, мына каналдагы бизге караштуу болот дейт да. Бул стратегиялык бир жүрүш жасап атат да алар. А биздикилер өзүбүздүн жерибиз, бул жак өзүбүздүн жери болуп атса, бул жак өзүбүздүн жери болуп атса, мындай болуп аңырайып бир контейнерди мындай көпүрө сала албай отурушат. Эми каякты карап атышат. Ачууңа элеке чыгып карайлы ал жакта. Мынакей, бул жак биздин жерибиз. Мына контейнер мынан мынакей. Мына окшогон контейнерди коюшкан экен, орнотушкан экен. Моу контейнер турган экен да. Эки чети жабык. Коопсуз болсун деп. Ошо окшогон контейнер. Мындан өтүп туруп, алдагы лай баткак жол менен жанында тээ 150 метр тетекке чейин барат экен окуучулар. Мына мектеп окуучулары ушул жерден катташат экен. Мектепке. Мына шагылды кылгандар ушул жак экен. Ошо баланы айттым бияк, баланы айттым. Нарг, нарг, нарг. Мынакей. Братчика. Братчика. Азыр мына 150 метр деген грунт төгүш керек деген мына жолбу? Жаңы аксакал айтты, чыш айтты. Деген жолу мына алдактагы жол. Контейнер бери турат го дагы эле. Жок, жаңгы 150 метрге шагыл төгүш керек деп атат. Азыр мына ушул жолго төгүш керек да. Может, ошо элдердин молдор ушул жакта мектепке каттайт ушуну айтат. Тайыр жолдошпо чейин канча бар азыр? 1 километрден чыкпаш керек эле. Ошо кулумдун центрге чейин мына. Мына урматтуу туугандар, өзүңүздөр көрүңүздөр. Аркы өз биздин жер, берки өз биздин жер. Бирок моо жерде тиги жакта мына мамычада көрүнүп атат. Мамычадан электр энергиясын тарта албай атабыз өзүбүздүн жерибизге. Бир зымды тарта албай атабыз. А моул жерде болсо көпүрөнү сала албай атабыз. Көпүрөнү койдура албай, салынган көпүрөнү алдыртып салыптыр. Мынакей эжекелерибиз да келип атышат. Эми булар кадам кадам шахмат жүрүшүн жасап атат да. Шахмат жүрүшүн жасап атат. А бизкилер аны түшүнбөгөндөй мамиле кылып атат. Же түшүнсө дагы духун көрсөтө албай атат. Мындай чечкиндүүлүгүн көрсөтө албай атат. Биз улам улам ушинтип алдыра берсек, бизде мамлекет деген нерсе барбы өзү деген мындай ой туулуп атат да. Суроо туулуп атат да. Аты жөнүңүздү айтыңыз. Саламатсыздар. Мен Асанова Айтолкун. Куунду өкмөтүгө карайбыз. Сада айылында жашайбыз. Границада чектешкен. Границада жашайбыз. Мен 3 неберем бар. 6 айлыгына мен колум алганмын. Үчөөнү тең. Аталары өткөн. Ушуга мен неш жолу куундуга бардым. Бир марта пасовая десем пасовая. Жок дейт силерге дейт. Эсептейт. Апасынын болгон майшетте 9 сотук жери бар. Үлүшү бизден.
кетти. Башка иштеке жок. 1100 сомдон пул алат балдары. Пасовояга вообще болбойт дейт. 100 мартта бардым мен ойтке. Азыр уже 6-чы класс, 5-чы класс болду. Пасовоя жок. Барсам кайтарып жүгүрөт. Кайтып келе берем. Мисалга нече жолу бардым, копияларын апардым. Шу барсам дайыма ошо клубтун аркасында элдерге жардам берет. Анан ии биз шундай жардам берет экен да, кандайга жардам берет десем, шундайларга дейт. Барып копияларын апарып тапшырам, апасыныкына апарып тапшырам. Жок иштеке жок. О копияны айырбашчыга берсем, о копия эм жок, өзү эм жок. Her ay barıp yemek alalım, tekşeren barıp ayırbaşlarına. İme desem, çok onday, çok olup gitti. Ministerken ne demek etmek istiyorsunuz? Ministerim, koç korukken ne demek istiyorsunuz? Ne demek dedim, elge cakşı karasın, biz bunu onday çekerada yaşayız. Yetim cesirlerge karasın, memin degen adamlar, cev içip çatır. Misal, barsam, koçalarga kömürde tövüp koygan ayırbaşlar. Barıp sorasam, ayırbaşınızlar kesin, bana şunan alsın, ada oldu uje deyip barsam. Hiç bana yok, birinin kömürem yok, misal paso uyuyam yok, hiç deke yok. Barınızlar, ayta olunuzlar. Ayta olunuzlar, atı canınızlar da. Misal, biz çekerada şunduk, yaşayız baldar meni. Korkboyla ayta olunuzlar. Korkboyla ayta olunuzlar, hazır ayta olunuzlar, efir, tüz efir de sizler de. Özünüz ayta olunuzlar, canavı, baştan dağıl, canavı, ettiniz bu. Bizim ana abiş Kalmırzay 17. yılı arızdan kalmış. Kiyin 18. yılı şu topulun bol kelip süylep. Bir cumanın içinde turguz bereyiz, 80 sement istalva turgu bölümge öndep söz verdiler. Kiyin moz kurağız dedi, okuçularga tacik saldatlar kısım kürsütü örgenini uçul yerge moz kurula turgan boldu. Moz dağı bolsa tacik istandıklar bastırıp gelip ette katta cancal çıkıp, ol mozdu aldırıp taştap kiyin bana Tacikistan'a karagan işşembe degen yerde bir moz var dedi, şonap gelip koygan. Azı bir moz kurun işşembe, şonda bana hakim söz verirgen, zukumarece, siz oylan ben 10 günde ben usta kacın satıp gelip koyup verem dedi. Hazır hakim. Birok ben onun ki nefsten olup Bişkek'e gittim, Cülük'ten olup. Ben şu ayakta cürsem hava açılıp moz koruldu. Birok kişine gene moz kurulganda bu moz koy işembeyiz biz. Ana benim balam Abdülhakim degen kaçtı bana Abdülhakim ayılbaşçı bol dedi. Bir yıl oldu, yel un bilen kamsız oldu. Bölüp kömür verdi, maraşlarla maçlayacağını apelim öyle bir cürdü. Yeni, benim balam olsun demeyim. Yel için kızmak kıl, elimizin ününü kısa bizge cakşı bol oldu. Biz güvense de özde vaytken bile bizim sözümüzü hiç kim ukmayıp bana ettegi. Aile hükümette iştegen cebiyettegiler bizi cemen koyuyordu. Bunlar şimdi vayete öğretti, bunlar suyla öğretti. Bizim sözümüzü kullanan değil. Burada aile hükümette niye için alıp koydu Cumhurstan? Cumhurstan bana bostu kurun demek kısa. Sen şöntüp söylüyorsun de bana ette biz bizmenin bir cakşemez balanı koyma bana kişiyen bile dahil başlı gelin beri bana kişi. Kana söyledi hazır ol. Şimdi benim balam İsmail'de oturup hazır deputatlar var. Şunun sözünü okumuzlar diye ayıtı batak. Yel üçün kuygu bana şükkeme rahmet ben televizyordan görüp hazırım gözümün ıstık uçuradık. Şunu bana saparalı bir şey saparalı yiyip bu şu baldardın sözü altın söz. Bizim yer kıyıncılıkta, bizim yer anışı batken yolu alınsa, Ankara'da kalıp degen sözleri bul, tarihte kalıp sözü olmadı. Rahmat siler gelip kelipsin gel bizim sözümüzü hukuka alın. Uluk Bey koç korktu, ben cakşı tanıyım. Eğer bilse, ayaşayacağım şun tuvan kalıp da kalan diye ayıtı bargılam. Atınızlar, koç bu. Ayvala ayva zulkumar, kaçtı bu ayva. Cakşı rahmat edin. Sizler de arz armanınızlar da ayıtı alınızlar, teşekkürler. Pomoş vergili. Kodan geçe sözümüzü hukuka alın. Sizler aile hükümetten kelip sizler rahmat, bizi çok da çünkü alıp. Bizim afalı surat geliyor. Aile hükümet mi? Aile hükümet mi? Aile hükümet mi? Hükümet mi? Bişkek'ten geldik. Aylık Kengeş'in deputatı mı? Buradan Aylık Kengeş'in deputatı mı herhalde? Ona bir tane etmiyoruz. Var mı? Ulan Bey.